Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Россиядан келген тай чыгат, туугандар, сатууга. Ушу көрүп турган жерде кашка тай. Жерде кашканын маалыматын алайлы. Алкуке, бияка келсеңиз. Бул тайдын Россиядан келгенине канча болду, каягынан келди, ошолор боюнча маалымат бериңчи. Кайсы шаарынан келгенин точносын билбейм, бирок жакында келди да. Жакында келди, кайсы шаарынан билбедим. Породасы кандай? Породасын дагы билбейм точно. Эми өз көзүм менен көрбөгөндөн кийин айтыш кыйын эми. Мунун жеп ичкендери кандай, жакшыбы? Жеп ичкендери жакшы. Буттары кандай, тазабы? Колу соо. Урунган, шишиген жерлери жок? Жок. Жакшы эле бекен жегендери? Жегени жакшы. Башыңа карагыла, туугандар, узун кашкасы бар экен. Туяктары өсүп кетиптир, кыркыш керек экен. Тай, туугандар, айта кетсек, Аксыда, Аксынын Кербен шаарында. Алкуке, эми бунун баасы канча дейсиз? Мунун баасы 125 000. 125 000, кеми бар. Түшүнүктүү.